Акыркы суткада коронавирус жуктуруп алган 9 тороодо жалпы дарыгерлер практикалуу борборунан 49 жаштагы аял казы болду. Вирус жугузуп алып каза тапкандардын саны уюшту менен Кыргызстанда 43 адамга жетти. Ал эми бүгүн Кыргызстанда 228 кишиден коронавирус аныкталганын саламаттык сактоо министрин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Алар Бишкек шаарында 113, Чүй облусунда 24, Ош шаарында 32, Ош облусунда 31, Нарын облусунда 1, Жалал Абад облусунда 10, Ысык Көл облусунда 12, Талас облусунда 3, Баткен облусунда 2 учур катталды. Ушуну менен өлкө аймагында COVID-19 жуктуруп алгандардын саны 3954ко жетти. Акыркы суткада өлкөдө коронавирус жуктуруп алгандардын ичинен 30 бейтап айыкты. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында Кыргызстанда айыккандардын жалпы саны 2112 болду. Айыккандардын 5-ө Бишкекте, 10-у Чүйдө. Мындан тышкары Ош шаарында 6, Ош облусунда 1, Нарын облусунда 2, Жалал Абадта 6 бейтап айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Президент Сооронбай Жээнбеков баштаган делегация 24 июнда Орусиянын Москва шаарынан кайтып келди. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы маалымдады. Санитардык эпидемиологиялык алгоритмге ылайык делегация мүчөлөрү коронавирус инфекциясына кайрадан анализ тапшырышты. Президент баш болуп алардын бардыгынан анализдери чыкканга чейин 3 күн өз алдынча оочолонунда болушат. Анализден илдет аныкталгандар 14 күн оочолонууга алынды. О уюлдук операторунун сайтында ишкананын коронавирус аныкталган 4 кызматкери оочолонууга алынганын жазды. Саламаттык сактоо министринин талабына ылайык илдет аныкталгандар менен байланышта болгон кызматкерлер анализ тапшырып жатышат. Компаниянын сайтында жазылган маалыматка ылайык ишкананын көпчүлүк кызматкерлери аралыктан иштеп жатышкан. Нуртелеком компаниясы кырдаалдарды тейлөөчү бардык бөлүмдөрдө санитардык эрежелер сакталганын кабарлады. Буга чейин үйдөн иштеп жаткан компаниянын бир кызматкеринен коронавирус аныкталган. Учурда ал бейтап сакайып кеткени айтылды. Кошумчалай кетсек, июнь айынын ортосунда Мегаком жана Билайн компанияларынын кызматкерлеринен да коронавирус аныкталган. Борбор калада 2 балабакчанын кызматкерлеринен COVID-19 аныкталып, мекеме убактылуу жабылды. Бул туурасында мэриянын маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүгө ылайык, Свердлов районундагы номер 35 балабакчанын бир кызматкери коронавируска кабылып, учурда дарыланууда. Андан сырткары Ленин районундагы номер 37 балабакчанын 2 кызматкерине да аталган инфекция жуккан. Ошондой эле Октябрь райондук билим берүү бөлүмүнүн 2 кызматкеринен дагы COVID-19 табылганы айтылууда. Жогорку кеңеш 24 июндагы жыйынында Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгуловтун 2019 жылдагы иш жөнүндө отчетун талкуулап жактырды. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, Абдыгулов акча насыя саясатына жана каржылык насыялык уюмдарды жөнгө салуу боюнча абалды баяндады. 2019 жылы Кыргызстандын эл аралык резервинин көлөмү тарыхый жогору чекке жетип 2,14 миллиард долларды түздү, деди Абдыгулов. Талкууда депутаттар коммерциялык банктардын ишмердүүлүгүнө тиешелүү маселелерди көтөрүп, COVID-19 пандемиясына байланыштуу насыялык милдеттеме шарттарын жеңилдетүү менен кичи жана орто бизнести колдоо зарылчылыгын белгилешти. Кошумчалай кетсек, жогорку кеңештин 2 депутатынан жана аппараттын 4 кызматкеринен COVID-19 илдети аныкталганына байланыштуу парламенттин 24-25 июндагы жыйындары түз эфирде чагылдырылбайт жана ага журналисттер киргизилбейт деген чечим кабыл алынган. Кыргызстандын бир катар коомдук уюмдары жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков арызданып сотко кайрылышты. Смарт Жаран, Эркиндик Үнү, прецедент уюмдарынын төрага парламенттин регламентин бузуп жатканы тууралуу административдик доосу Бишкектин район аралык сотуна тапшырылды. Бул тууралуу Азаттык радиосуна Смарт Жаран ассоциациясынын жетекчиси Эркина Убышева билдирди. Арызданган тарап Жумабеков 18 июнда депутаттардын саны жетишсиз болгонуна карабастан мыйзам долбоору боюнча добуш бердиргенин, депутаттар залды кыдырып башкалардын кнопкасын басып жүргөндө ончукпай карап турганын белгиледи. Анын мындай кылганы парламентте кабыл алынган мыйзамдардын легитимдүүлүгүнөн күмөн саноого негиз болушу ыктымал экени айтылды. Чүй облусунун аймагындагы Ламүдүн жана Сокулук райондорунун айрым тургундары парламенттен жерди трансформациялоону талап кылып жатышат. Нааразылык акциясына чыккандардын бири Анвар аттуу жаранчы уулгандар талаптары аткарылмайча тарабай турганын билдирди. Бул боюнча парламент өкүлдөрүнүн комментарий алууга мүмкүнчүлүк боло элек. Жогорку кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү комитети сууга тайдоо жерлерин трансформациялоо мораторий киргизүү жөнүндө, жер участоктарын трансформациялоо жөнүндө мыйзам долбоорун экинчи окууда кароо маселесин 22 июндагы күн тартибине
ичине киргизген. Жыйынтыгы тууралуу маалымат жок. Ош облусунда чагылгандын кесепетинен бир үй өрттөнүп кетти. Бул тууралуу 25 июнда өзгөчө кылдар министрлиги билдирди. Мекеменин маалыматына караганда Кырсык Карасу районуна караштуу Кызыл Кыштак айыл аймагынын Керметоо айылында болгон. Жалпы аянты 72 чарчы метр болгон турак үй толугу менен күйгөн. Өрттүн чыгышына чагылгандын 30 себеп болгону айтылды. Адамдар жабыркаган тууралуу маалымат жок. Бир ай мурда Ысык Көл облусунда 25 жаштагы жигит, былтыр Баткен облусунда 39 жаштагы жергиликтүү тургун чагылган уруп каза болгон. Бажы кызматкерлери мыйзамсыз ташылып келген товарларды кармады. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Баткен бажысынын кызматкерлери Баткен облусунда Кыргыз жаранынын башкаруусундагы Вольф үлгүсүндөгү унааны токтотушкан. Унааны текшерген учурда чектеш мамлекеттен мыйзамсыз ташылып келе жаткан жалпы салмагы 22993.5 кг кургатылган жемиштер табылган. Кармалган товардын орточо базар баасы 983372 сомду түзөт. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, материалдар тергөөгө караштылуу боюнча өткөрүлүп берилди. Тигран полициясы Instagram аркылуу жаңы төрөлгөн ымыр кайды сатууга аракеттенген 3 киши кармалганын билдирди. Шаар полиция бөлүмүнүн башчысы Хусейн Рахиминин айтымында 23 июнда 20 күндүк жана 2 айлык ымыр кайларды алып жүргөн 3 киши кармалган. Алар бөөктөрдү кедей бөлөлөрдөн бир аз акчага сатып алышканын айтып беришкен. Полиция балдар мамлекеттик социалдык мекемеге өткөрүлгөн, атынын жери аныкталганын маалымдады. Рахими акыркы күндөрдө интернет аркылуу балдар менен соода кылгандарды жоопко тартуу чакырыктары катардагы жарандар тарабынан көйгөнүн кошумчалады. Май айында Кыргызстандын алтын запасынын наркы 2,638,2 млн сомго төмөндөдү. Бул туурасында Улуттук банк маалымдады. Май айынын башында алтын корунун баасы 52,073 млн сом болчу. Ал эми июн айынын башында 48,434,8 млн сомго чейин азайган. Алтын корунун наркынын рекордтук көрсөткүчү ушул жылдын март айында байкалып 52 млрд сомдон ашкан. Запасын азайып жатканын себеби эмнеде экени жазылган эмес. Бишкекте суткасына 60 миңдей бетхап чыгарган цех ачылып, анын ачылыш аземине вице-премьер Аида Исмаилова катышты. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык, атамекендик ишкерлер бетхап чыгаруучу 160 миң долларлык саманбап жабдууларды сатып алып орнотушкан. Цехте суткасына 50-60 миң даана маска өндүрүлүп, алар Европа стандартына дал келери айтылды. Келечекте Кеңсай массивин өздөштүрүү боюнча Ош шаарынын мэри Талайбек Сарыбашев жана бир нече мекеме ишканалардын жетекчилери менен биргеликте атайын техникалык кеңешме өттү. Мында текстиль фабрикасын куруу долбоору ишке ашырылууда, долбоордун негизги приоритеттүү багыттарынын бири жарандарды жумуш орундары менен камсыздоо болуп саналат. Шаардык мэри 2018 жылы атайын токтом чыгарып, урматтуу президентибиздин ушу региондорду өнүктүрүү жылына карата жарлык чыгарган негизинде биз ишкерлерди колдоо максатында ушу шаардык мэрия биринчи этабында 25 гектар жер бергенбиз, экинчи этабында дагы 10 гектар жер бергенбиз, жалпы ушу 35 гектар жерге ушул текстильный фабрика ишин баштаганда мына 2 жылга жетип жетпеген убакыттын ичинде булар ишин кызуу алып барып атат экен. Мына өзүңүздөр да күбө болдуңуздар. Бул Кеңсай массивиндеги эң жаткан талаа 2018 жылы келишимдин негизинде капсула салына баштаган. Учурда бул жерде 6 объект куруу ишине берилип 80% бүткөрүлүп жатат. Алдыда октябрь айындагы өткөрүлө турган шаар күнүнө карата ачылыш орун алмакчы. Аталган долбоордун биринчи этабында 4,5 миң адамга жумуш оруну ылайыкталган. 2021 жылга чейин жыл ичинде башталган курулуш толук кандуу бүткөрүлүп, 11 миң адам жумуш оруну менен камсыз болот. Ал эми фабриканын тигүү цехинин техникалык жабдыктары Япониядан келсе, жип ийүү машинеси Германиядан алынып келет. Бул текстилде негизинен кыз келиндер көп иштейт. Общий бардыгы болуп 11 миң орунга ылайыкташкан. Бул жерде жиптен баштап кездемеге чейин бардык процесстер өтөт.
Ошондой эле тигүү фабрикасындагы жумушчуларга кошумча социалдык объектилер жана турак жай куруу иштери пландалууда. Жарандарга экономдуу комплекстик стандарттарга ылайык келген 3815 үй, ар бирине 1500 окуучуга ылайыкталган 7 мектеп, бала бакча, оорукана жана башка керектөөчү шарттары болот. Азыр ушул жерде 3265 жалпы жер жарандарыбызга жер берилген болсо, алар жарандарыбыз көпчүлүгүндө коммуникациянын жоктугунан, финансылык мүмкүнчүлүктүн жоктугунан, анан бул жерде өнүгүүнүн келечек тигинин жоктугунан көп жылдардан бери бул өнүкпөй курулбай келеаткан болчу. Бүгүн шаар мэри Талан Асылбекчинин тапшырмасына ылайык эсептөөлөрдү жүргүзүп чыктык да. Азыр мына Ак Башат компаниясы берип аткан сунуштардын комплексинде 1 метр квадрат курулуш аянтынын баасын 220-240 доллардан деп болжолдуу эсептеп беришип атат. Кең сай массивинен жер алган жарандарыбызга кайрылат элем. Ушул келип биздин турак жай куруу департаментине келсеңиздер, мындай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эгер биз менен иштешебиз десеңер, мына ушул долбоорду көрүп, эгер жактыра турган болсо, анан эл эң негизгиси макул боло турган болсо, ушул биз ушул ишке киришишибиз керек болуп турат да. Ошол Кудай буйруса, мына ушул Кең Сай массиви келечекте бир жаңы ош кылабыз деген ойдобуз. Кең Сай массивинде буга чейинде жарандар үчүн жер участогу берилген. Азыркы убакта тиешелүү компаниялар менен сүйлөшүүлөр жүрүп, заман талабына жооп берген курулуш материалдарына буйрутмалар берилди. Аны менен катар электр энергиясын, газ, канализация тартуу иштери жүргүзүлөт. Жыйынтыгында Кең Сай массиви өзүнчө өнүккөн шаарга айланат. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нуманов, 7-канал, Ош.